Ассалам алейкум, жылкы күйөрмандары, урматтуу биздин подписчиктер, амансыздарбы? Астыңыздардагы өспүрүм сатылат. Ээсинин маалыматы мынандай: тайдын жашы 1,5 жаш, далысында Т деген тавросу бар. Буну көп эле тааныйт дейт. Если ушу Т деген тавросу менен ушундай жылкы таанысаңыздар, комментарийге жаза кетиңиздер. Тайдын төрт буту, ичип жеши бар жогуна кепилдик бар экен, туугандар. Боюна келсек, евро уровеньге өлчөнгөн, 1,58 деди. Адреси Бишкекте, Дордой 2 деген адресте турат. Баасына келсек, баасы доллар менен айтыптыр, 4000 доллар, кеми болот экен, туугандар. Тай жакса, байланышыңыздар. Видеого класс басып, катталып коюңуздар, туугандар. Сиздерге жакшы өспүрүмдөрдү көрсөтүп турабыз. Тайды жакшылап байкаңыздар, өзү кочкор тумшук, мойну узун, арттары, асты келишкен, жакшы жылкы экен, туугандар. Келечекте, кудай кааласа, жакшы ат болот деп ниет кылам.